Сиздер менен сулуу жазуу үчүн төртүнчү элементти жазабыз. Жогорудан төмөндү карай түз сызыкты алып келип, илмекти кайра жогорудагы бурчка алып барасыздар. Ушул эле сызыкты кайталайбыз: төмөн алып түшүп, жогору алып чыгабыз, жогорудан төмөнгө карай алып түшүп, кайра жогору алып чыгабыз. Буга чейинки сабактарда илмек жарымында эле калган болсо, азыр жогоруга кайра алып чыгышыбыз керек болот. Мынакей, кызыл, анан жашыл түстө мен сиздерге көрсөтүп берип атам. Түз сызык, эми илмек, бирок жогору чыгыш керек, ошол түз сызыктын деңгээли менен бирдей болуш керек. Бул элементти жазып машыккандын себеби, тамгаларды кийин бири бири менен жетелештирүүдө ушул элементтин жардамы өтө көп тиет. Ошон үчүн ушул элементти туура жазууга машыктырыңыздар. Кийинки сабагыбызды дагы күзөтүп барыңыздар.